çoğulup durgan tuğgandar bu kişi bu Toralanın sözünü Ali Böktün sözünü uktuğumuzlar. Bu kişi oşal kırgındı başından ötkörgen oşal kırgının arasında cürgün. Oşal üçün tuğgandar. Janagı Atambay aytı otpayı mı? Smerti piti şişti idiotov ничего не значит. Мы эме туугандарын заплатит, потом мы компенсации заплатим деп. Азыр бүгүнкү күндө 11 миңден ашык жарандарыбыз кырылды. Миллиондон ашык жарандарыбыз тентип жүрөт кайры эме кара курсактын айынан. Ошон үчүн 200 мына бийликтеги басмачыларды өлтүрсөк ничего не значит. Кыргызстан багы ачылып, гүлдөп өрүгү жолуна түшөбүз. Эми туугандар ушу кредит маселеси боюнча Таластан кыздар келиптир, өз көйгөйлөрүн өз оозторунан угуңуздар.